stadion жетекшisi. Yok. Geçe futboldan geçe oldu da. Futboldan keyin stadion тазалаш керек. Тазалап тұрып суыны қойып қараш керек. Еш қараған жоқсың. Сразу біліп қалды. Кече мындай жақсы болып тұр ғой, арзан. Жақсы. Bu жақта бұл автобус тротуарлары. Тротуарлар басына. Анда бітіресіңдер ме? Е? О. Уғатасың ба? Нұрларға тоқтап тұр. Сен сіз уғатасың ба? Мына үшілік контроль қылып алып аламыз. Егеменділік күніне чейін жол толық өтіп кетіш керек. Тротуарлары, решеткалары, екінші слой, үшінші слойынан бері басып соның красиво болып тұр. Егерде әме болмаса, ГКМ-да кім бар? Сабжан. Мұнан уғатаса, жазып алыңыз бар, сұрап. Егерде ошол уағын әлі бүтпей тұрған болса, уағын әлі бүтпей тұрған болса. Бұлар маған сигнал береді, а мен сізге сигнал береді. Москвада жашап, иштеп жүрүп жыйган мүлктөрүңүздү сүрсүтпөй, батирден батирге көчкөндө төгүп чачып жоготпой, айлыңызга бат-бат жиберип туруңуз. Бул үчүн 12 жылдан бери Москвадан Кыргызстанга жүк ташуу менен алектенген Зайырбек Маматкаримов аттуу туруктуу ишкерди сунуштайбыз. Зайырбектин машиналары мыкты, кызматкерлери жооптуу, кампалары кенен, жүктү үйүңүздөн алат. Ар бир 7 облусубузга чейин барат. Ар бир аманаттын амандыгына кепилдик берет. Кызмат акысы буюмуңуздун көлөмүнө жараша 500 рубльдан башталат. Байланыш номерлары +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Жақсы екен. Бош топын ысығы екен, ә? Нарында biraz алып тұрған. Да? Бұл стадиондың жетекшісі кем дейір? Жаңағыдай тұрған. Олар теріш керек те, олар теріш керек. Сені стадион жетекшісі? Yok. Geçe futboldan geçe oldu da. Futboldan keyin stadion тазалаш керек. Тазалап тұрып суыны қойып қараш керек. Еш қараған жоқсың. Сразу біліп қалды. Қарағаным. Бүгүн 11 август күнү министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев иш сапары менен Ош шаарында болду. Генерал алгач Ахматбек Сүйүнбаев атындагы Борбордук стадион менен таанышып, андан ары өзү окуган Терешкова мектеп-интернатына барды. УКМК төрагасы Терешкова атындагы мектеп-интернатынын жаңыдан курулган окуу корпусун жана жатаканасын көрүп чыкты. Учурда мектеп-интернатынын курулушу толугу менен аяктап, жаңы окуу жылына даяр турушат. Мында окуучулар үчүн заман талабына ылайык бүт шарттар түзүлдү. Камчыбек Ташиев таанышуу учурунда мектеп-интернатты университетке теңеп куруучуларга ыраазычылыгын билдирди. Бул мектеп эки багытта өнүгүүчүдө да мурда аз кандай болду. Ошо карайчы. Биринчи багыты бул социалдык аз камсыз болгон үйлөрдү жана баягы кыйналып жашаган адамдардын балдары окуган. Бул биринчи. Экинчиси жакшы окуган. Баягы отборный, самые лучшие ученики по всей стране. Тандалып алып окутат да мурдачы. Балдар тандалып келет да. Ошону критерийди сакташ керек да. Мындай мектептер куруш оңой эмес. Анан бул бир маалдарда бир курулат да. Бир орнолдо бир курулатыган мектеп да бул. Ошон үчүн мектептин статусун түшүрүп жиберди. Макулбу? Мектептин статусу кадыр баркын түзүп жиберди. Анан кийин тааныш тамыр, агайыны, дос, жээн, тага болуп эле кирип кете бербешпин да. Ар бир баланы карап, ар бир баланы ар бир баланы текшерип киргизди да. Макулбу? 60% ошо сиз айткандай таланттуу балдар мэрибиз тапшырма берген атайын. Областардан мүмкүнчүлүк берели таланттуу балдар бар. Анан 40% аз камсыз болгон. Мына биз бул жерден билесиздер, бүткөн балдар боюнча окуучулар бул жерден бул мектепти бүткөн биздин бүтүрүүчүлөр, премьер-министрлер бар, спикерлер бар, министрлер бар, Жогорку депутаттары көп, көп. Анан кийин ушундай саясий орундарда. Себеби булар эмне үчүн болду? Себеби алардын баары жакшы окуган, илимдүү болгон. Анан бул мектепти биз бүткөндө ошол маалдарда, кийинки маалда өзгөрүп калды, кандай болду билбейм, ошол маалда биз бүткөн маалда. Бир
90-95% жогорку окуу жайларда өтчү. Көпчүлүгү башка мамлекеттерде, Россия жана башка мамлекеттерге чакырып. Мен мына Россиядан бүттүм. Ошо 85-жылы бүттүм. Ошол жылы ошол жака барып, Россиянын өзүнө барып тапшырып, ошол жерде өттүм. Ушундай балдар көп эле да. Ошол үчүн кадыр баркын чүрүп жүргөн багыбы. Ал кимге жайсыз? Сизден, мэриядан, мектептин директоруна. Агылбы, ошол жакшылап карагыз. 5-6 жылда бир келип алмашып турабыз, жаңылап. Макулбу? Мынау эмелер ошо маалда биз окуган маалдагы чына эме арчалар калды, Ошо маалда арчалар калыптыр. Ошо мурдагы арчалар болду. Жаңыдан экен болду. Ооба, жаңыдан көбөйтүп эге бериш керек. Ким билет? Зеленый город болуш керек да бул жерчи. Кыярдын кыздары Кречкага келген экен, Төртөө, Өздөрү келбек экенби? Ооба. Ушул экен. Эми ал кайсы жылдары эле ошо? 79, 80 жыл болсо 20 жыл, мына 24, 46, почти 50 жыл болуп калыптыр, Сонун. Аурасы жарык жакшы мектеп. Сонун мектеп болду. Мына да жакшылык. Бул кетсе мындай бүтүрүшүрө коюп кетти. Биздеги проблема колоздоштур ушул жерге. Валерий Терешко учкан маалында капитан болгон экен да? Званиеси. 66-сыныпта болду. Космонавттын өмүр баяны, өмүр жолу менен уктасыңар да балдардын баары. Канча жашта болгондор экен учканда? Учканда 27 болуш керек. Жаштабы экен, Бир нерсе эсимде эч кетпейт. Ошондо ушу мектепке кирип туруп, оң жака бурулганда, могул жерде ушу полду. Биз окуган маалда могул пол эме болчу баягы. Буруп дере койду. Паркет. Анан кийин ушу паркетти бизге тазалатат болчу. Мен эсимде бар, Раматулла Зульфия эжекебиз, узун бойлуу, татнакай, сонун келбеттүү, жакшанкай эжекебиз эле да, Зульфия эжеке. Анан кийин бул жерде биз паркетти тазалап атканда, бул жактан тып деп басып келет эжекечи. Уже эсимден чыкпайт. Ана эжеке келип тургандан кийин эмне болдуңар деген анан. Жакшы тазалабы деп анан кийин тык деп өтүп кетет. Ошондой бишебиз. Сөз бул жакты жүрүп койсоңуз. Бул сумканы алыңыз, мугалимдер отура турган жер. Бул азыр жана элде тургандарды даярдап койдук, протокол ушу маркетингерге билебиз. Кичине мындай көрүш үчүн жакшы болуп турбу, ар жак? Жакшы. Мектебиз салып бар. Сонун жаңы Бул биринчи класс. Биринчи класстын кабинети биринчи сабак келген ушул жерге киришет. Парталарда сонун экен, бүт качествосы менен. Мына оформлениясында бүт балдардын ишин эле турган жасаптык. Баарында мурдагыдай жасалма көргөзмө болбойт. Балдардын гана иштери эле. Анан панелдерге чоң расыл билдирип атабыз. 17 панель, ушу 17 основной стратегический предметтерге коюлду. Урматтуу туугандар, Элмырзага зубур аябай жай жүрүп жатат. Алардын ыраазычылыгы үчүн ушул күнүгө колдон келишинче ушул балага жардам кылып туруңуздар. Ушул баланын күнүгө ушул басканы бала үчүн оор алып келип жатат. Ушул каражаты чогулуп бүтөр менен буйруса, Элмырза операцияга кеткен жатат туугандар. Ушул азыр апасынын колунда 1.600.000 сом турат. Ошондой эле 1.200.000 сом жетпей турат. 1.600.000 чогулуп, азыр ушул 1.200.000 калды. Биз сиздерге видеону чыгарып берип жеткире беребиз туугандар. Кайрымдуулук сиздерден. Барыңыздардан Алла разы болсун. Ушул балага кайдыгер карабастан абалын карап туруп туугандар, колуңуздардан келген жардамды берип кетиңиздер. Реквизиттер Мукамбек П деп чыгат Мбанк, ошондой эле Сбербанк Замира Мавлянова Ч деп чыгат туугандар. Россия өлкөсүнөн которгондорго. Жакшы. Молодцы. Эми бул эң алдыңкы мектептерден болот да. Демек ошого жараша балдарды окутушубуз керек да. Каласа, күчүмүз жумшайып, аябай сүйүп атып ушундай мектеп курган. Рахмат. Үчтөрүндө болдуларбы? Үчтөрү. Төрт. Амага заман алып болду, эси ашык.
Мен есімде бар, біз оқыған мағалда спорт залымыз аварийный ситуацияға келіп қалып, біз спорт залы жоқ оқығанбыз. Сыртта поледе площадьда эме кылчу элек да. Спорт залыбыз жоқ еді. Мына спорт залға, мектепте спорт залда кірген сайын ошо есіме келе береді. Біз спорт залы жоқ оқыту біледімші. Соны болып тұр. Абардылар бардыңыз бар екен. Партнерсіз бар екен. Ну, не? Кужик. Кім yok. Bunun ayağına büyük kurulu tanımayısın. Сырт орнатып, бұл жерде батпайды. Ol. Kemeleri var eкен, ha? Волейбол сыртта бар, иә. Volleybol oynayıp koymaydın mı? Ya. Ну, конечно. мына жерде айыстыканалар бар шексиз экен. Ушул көрсөткөндө ушул мектепти алты борбор түзөлүп атат Кыргызстанда. Программирование үйрөткөнгө чоколдарды. Мына зал ошондой болот. Саламатсыз. Кандайсыз? Жақсы көрдіңіз, жақсы. Сіз бұл мектепте мұрда іштедіңіз бе? Мен 3 жылдан ашып иштейм. İşlediniz. Mektebiniz qanday bo'lib qoldi? O öte so'ng. Ayoy jaqdi. Jaqdimi? Jaqdi. Баягы эмеде общежитиеде иштеп жүргөн убагыңыз эсиңизде? Эсибизде өтө кыйынчылыктар менен окуткан күнүбүздө эсибизде ушундай жакпыраган мектеп салып койгонубузга сиздерге чоң рахмат. Президентибизге баштап. Урматтуу президентибиздин негизги тапшырмасы ушул болду да, ушул жерде биздин Ош облусунда, Ош жергесинде, Тегерен түштүк жергесинде бул жападан жалгыз ушундай чоң интернатта, мындай интернат жок. Ошондо президентибиз айтты, эч күчтү аябастан, колдон келишинче эң бардык шарттар менен жасагыла депчи. Бир көрөйлүчү кандай шарттар менен жасай аласыңар деп. Бул мектеп үлгүлүү көрсөткөнгө мындай үлгүлүү мектеп болду да, Даже республикада балким жоктур мындай. Республикада мындай мектеп жок да. Жок. Бир эле мектеп бар да. Биздин эле. Кымбат малыбы билет алып келдик. Тазаны алдыңызбы жизнь? Таза. Сиз экономика үйрөтүлеңиз. Чистая фирма, көрдүңүзбү? Давайте, разы. Экономика үйрөтүлеңиз. Жок. Эконом кылган жоксузбу? Көрдүңүзбү? Чистая. Шел. То есть формалары менен. Так. Алты музыка, бул женский мектеп. Бул кыздардыкы бул. Кыздар корпусу да. Балдардыкы да бар. Иә, балдардыкы да бар. Апке балдар. Кана балдарды түзүп көрөбүз, а? Муну бул эми канчага бересиңер муну? Канча эмеге? Бир сезонго, Бир сезон. бир сезонго бересиңер муну, а? Бир сезон. По размерам. Бардыгы бирдей болуп кийинип алат. Биз деле ошо ушин баарыбыз бирдей болуп кийинип алат элек да, баарыбыз бирдей болуп кийгенде бири-бирибизди тааныбай калат элек да. Көрдүңүзбү? Ода качественно алып келдик. Атайын качественно. Точно? Качественно. Караңыз, Алла. Иә. Ага, бакачы менен. Көрдүңүзбү мекен? Көрдүм. Жакшы. Ушунда ар бир этажда 2ден эс алуу бөлмөсү, мындай немеси бар. Телевизор менен. Ушул жерде кружокко даярданышат, чоңоочулук иштерин жасайт. Биз окуган маалда мындай общежитие кайда? Бир комнатада 2 арсол жатат элек, 8ден 10 жыл бала жатат элек. Так. Отоплениясы да жок, кээде ушундай кыйынчылыктар жайып да. Эми азыркы бул жөнүндө супер эме болуп калды, гостиница. Сонун, эми муну ушуну өзүн жакшыраак колдонуш керек да, эжеке. Жакшыраак колдонуш керек. Сынып калбасын, тапланып калбасын. Эми конечно, буюм болгондон кийин сынат деңчи. Бирок ошону өз убагында ремонттоп, өз убагында кайра өз ордуна коюп, уштап карап туруш керек да. Баягы эле коюп, чарбачыл болушубуз керек да. Чарбачыл болушубуз керек. Андай болбосоңуз, бала деген бала да тезде такылап коет. Жакшылап коебуз.
Төрттен душ туалеттер менен бар жок. Ар бир кабатта эс алуу бөлмөсү, Бир жагы туалет, душ. кыздардыкын, ар жагы балдар. Комнаталарга номер койдуңар, койбодуңар? Жок. Прописка келет атат. Комнатага обязательно номер коюш керек. Себеби канчанчы номерде ким мына жазып турат го. 127 деген. Ушул жакшыраак номер коюп койгула, мына жакшыраак жазып 127 комнатада керек болсо могул жерге ким жаткан фамилияларын жазып коюш керек. Вообще Ал жазылат, кроваттардын үйдө жазылат. Ошондой кылып койгула, сону. Мектеп сону болду. Ана могул жерге башка дарактарды тикилечи, муну ёлка менен эле муну ача тиге бербейчи. Мажурум тал деген бар. Баягы эме деген бар. Не деп коет? Чынар теректер деген бар. чынар теректерди экти курган. Элге да экилер, берге да экилер. Көлөк болуш керек. Канчалык көп эксең ошончолук жакшы. Неге бердиңиз? Ана мына эменин спорт площадкага тегереген. Муну кучаш керек да муну. Топ бер жак кетип калса не болот? Бияк тебелейт. Туурабы? Сетка менен курчап коебуз. Курчагыла, муну тегереген курчагыла. Сону жасагандан аягына чейин жасаш керек. Себеби мына топ ойнойт, волейбол ойногондо. Бер жак өтүп кетет, туурабы? Бер жак өтүп кетет, ама олар тебелейт. Бул бир. Анан көчө жакты карагыла. Көчө жакка да топ кетип калат. Мына топчу. Ошо көчө жакта да бир 3-4 пролетту көтөрүп коет. Эми трансформатор иштеп атабыз? İşte o da çok. Так, жаңы автобус. Bir klasты алып барып калып алып, ойнотуп келе берет экенсиңер да? Зимас. Олчылык. Ачкыла. Кардаш, Үйдө айланып Емени жок кой. Айланбай эле кой. вакыты жок. Дизель. Дизель. Эмне? Генерал андан ары Ош шаарындагы ички көчөлөрдүн оңдоп түзөө жана кеңейтүү иштери менен жеринен таанышты. Мына көп жерлерде мына суройкалар болуп атат го. Мына мынакта да суройка болуп атат экен. Бuyerде да болуп атат. Көп жерлерде ушу багдаракта бас тигип атабыз. Багдаракта бас тигип атабыз. Багдаракта көбүрөөк тигиш керек. Ар түрдүү мына Ошто эмнени эксең өсөт. Мажурум тал бар, карагайлар бар, тигил эми ёлкалар неге бербейбиз? Ёлка деген эме ал эмеди? Арча. Арчаны неге бербейчи? Эми көлөкө боло турган. Көлөкө боло турган, анан кислород бөлүп чыгара турган, анан узак жашайт. Чынар терек, мажурум тал, ушундайлар көбүрөөк эгиш керек да. Анан бардыгы эле асфальт, бардыгы эле бетон, бардыгы эле үй болуп кетпестен ушулар болуш керек да, жашылган. Полностью көчөнү баштан аяк жеп жүрөсүң. Туурабы? Силерге өзү постоянно 5 күн же 10 күн жетпей калат, да? Ой берсе жетип. Мен сиздин айтып аткан нерсеңиз бар, мына жерде КГБчилер бар, жазып атат. Срокторунан бери жазып атат. Ойлоп койбойм, айтып эле эстен чыгып калат. Бул кишини айтып койсом болду. Алдап-салдап кетирип койсом болду деп. Не? Сиздин айтканыңыз бар жазып атат. Бүгүн мына Нарындан келдим азыр. Нарында Шералиева деген көчө бар. Шералиева деген көчөнү 10 августка бүтөбүз дедилер. Мен бүгүн 11 августка бардым. Барсам да бир күн сурап атышты. Бир күн жетпей калды депчи. Ама айтып жок, анда 15-не чейин бүтүргүлө деп, дагы 4 күн убакыт берип берди. Ошонусу карында сиздин айткан сурактарыңызды бул жерде балдар жазып атат. 26-сында кайсыны бүтөсүз, конца сентябрда эмнени бүтөсүз бардыгы. Макулбу? Себеби дегенде мындай дейм, бул нерсенин бардыгы мамлекеттен бөлүнүп берилип аткан акча. Бюджеттин акчасы, элдин акчасы бул. Мамлекеттин акчасы. Ошондо мамлекеттин акчасы кандай сарпталып атат, үнөмдөлүп атат, кандай натыйжалуулугун берип атат, башканы бүт баарыбыз карап турушубуз керек. Отуңузбу? Бул жөнөкөй сиздин баягы бир коммерцияңыз же болбосо башка эмес, ошону этият болуңуз. Этият болуңуз. Анан кийин Берака, сизге маселе. Могу үйлөрдү жакшы бузупсуңар. Үйлөрдү бошотупсуңар. Бирок ушуларды ушуну бузуп таштап койбостон булардыкында бир нерсе кылыш керек да. Жарайт. Жол жагын жок дегенде жол жагын шыбатып, воротолорун койдуртуп, эшик терезелерин койдуртуп, мындай фасадтарды оңдоп, мындай адам көрүнө турган болуш керек да, баягы сош түшкөндөй болуп калбасын. Бул бир эле бул эле көчө эмес, бардык шаар боюнча. Шаар боюнча бардык жерде ошол снос болгонун изи калып баш керек да. Изи калып баш керек. Ha? Жаштап иштейсизби? Жаштап.
Камчыбек Ташиев Ош шаарында мамлекеттик ипотека программасынын алкагында курулуп жаткан Асман Резиденс 1 Ош турак-жай комплексинин курулушунда текшерип, сапатына өзгөчө көңүл бурууну жана белгиленген мөөнөтүндө бүткөрүүнү эскертти. Долбоорго ылайык жалпы аянты 1,3 гектарды ээлеген жерге 12 кабаттан турган 8 үй курулат. Батирлердин жалпы саны 528. Турак-жай комплексинде спорт жана балдар аянтчалары, жер алдындагы унаа токтотуучу жайы, коомдук тамактануучу жайлары жана соода дүкөндөрү каралган. Президентибиздин алдыбызга кол тапшырмасы ошондо. Үйсүздөрдү үйлүү кылышыбыз керек бардыгы. Үйүм жок, менин квартирам жок, талаада жашап атам деген адам болбош керек. Болушу мүмкүн, бирок азайтыш керек. Эң биринчи баштаган эң биринчи баштаган 3-чү блок. Үстүн жабыла баштапты. Жаба баштады. Канча этаж ошондо? 12 этаж. 12 этаж. Терезелер коюлуп атат, тетектен таштын жармаштырып. Шаар боюнча 6,5 миң болсо, 6,5 миң квартира. 10 миң квартира жетиш керек. План 5 миң. Ады 4 локацияда. Так, ушул мына биринчи башталган үй ушул да. Биринчи башталган үй. Ушуларды качан тапшырасыңар? 25-чи, былтыр 25-чи капса салганбыз. Кудай кааласа, эмки жылы эрте жазда десек бир аз түспөйт. Бизде эмки жылы июндарга барат экенсиз. Ошондо толук 2 жыл курган болот экенсиз. Толук 2 жыл. 2 жылда битседармы? Андан соң Камчыбек Ташиев Ош шаарына атайын техникаларды тапшыруу аземине да катышты жана президент Садыр Жапаровдун атынан мэрияга жалпы 20 түрдөгү 120 дана техниканын ачкычын Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаевга тапшырды. Бул техникалар президент Садыр Жапаров мамлекеттик турукташтыруу фондунан бөлүп берген 500 миллион сом каражатка сатып алынган. Айтылуу биздин ажообуз Алла таалам колдосун, акыркы мына учурда өркүндөп жаткан жашообуз эл үчүн кызмат кыла алган, эринбей алга жыл алган, эгемендүү өлкөгө керекпи жанын суна алган, тарпуу кылып бере алган, эл менен кошо дем алган, ажообузга рахмат. Бүгүнкү Ошко кылган иш айталы чың ырастап, тарых бетин карасаң бир да мындай болбоптур. Биринчи жолу мындай карачып площадка бүт баары техникалар сонундай толтуруп жаткан учуру, болбогонду тарыхта болтуруп жаткан учуру, байлыкты бакыт дебеймин, эл үчүн кызмат кылган чоң бакыт деп айтам ошону. Андай болсо келгиле, ажообузга рахмат ала канча бергиле. Жакшылар жандоочу кийик аттырат, болбосо жого чаптырат. Сиздей жан достору турганда көңүлү ток шат турат. Ушундай сонун кишиге ыраазы болуп айрыкча жасап аткан ишине. Андай болсо келгиле, ажообуздун жанында генералга да рахмат ала канча бергиле. Урматтуу жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилери жана кызматкерлери, мына бүгүн биз Ошто жакшы маанайда, жакшы шарапатта ушундай сонун иш-чарада жолугушуп отурабыз сиздер менен. Бул биздин урматтуу президентибиз Садыр Жапаровдун бүгүнкү күндөгү жүргүзүп аткан саясатынын кайсы бир деңгээлдеги жемиштеринин бири деп айтсам болот. Себеби өзүңүздөр жакшы билесиздер, Ош шаарында, Ош жергесинде, айрыкча Ош шаарында ушул шаарыбыздын акыбалы кандай болуп калды эле, шаарыбыз ушундай эскирип, каралбай, түнөрүп, ушунчалык бир бозоруп калган шаар болуп калды эле. Бирок ушуну эске алып, урматтуу президентибиз мындан ары Ош шаарына чоң жардам кылайлы, Ош шаарын көтөрөйлү, колдойлу деген максатта биринчиден ушу шаарга мэр кылып Жеңишбек Шермаматовичти дайындады. Экинчиден ошол дайындаган күндө эле айткан болчу. Ош шаарына, шаардык ушул чарбасына иштете турган техникаларды толук бойдон алып бересиң деп мага тапшырма берген. Ошонун негизинде биз Жеңишбек Шермаматович дайындалган күнүн эртеси эле ушул жумушту баштадык эле. Мына бүгүн баары келип турат. 500 миллион сом акча президенттин турукташтыруу фондунан бөлүнүп берилген. Ошонун негизинде ушул техникалар келди.
Эми мындан ары ушул техникалардын бардыгы Ош шаарынын ичиндеги бардык чарбачылык жумуштардын баарын аткарууга мүмкүнчүлүгү бар. Жана башында биздин акыныбыз Ыдырыс энибиз айтып өткөндөй, мурун кийин ушул Ош шаарында бир иштетилейин десең, же техникасы жок, же бир колго илээрлик бир башка эмеси жок. Мына муниципалдык жанагы тазалык ишканасынын техникаларын көрүп жүрөсүздөр. Бардык эски, түтөгөн, такаланган, союз малынан бери колдонулган ушундай техникалар жүрүп калдык эле. Эми алардын бардыгын жеширмөсү жок кылсаңыз керек, аларды алып жок кылгыла дагы мына жаңы техникалар менен кызматташкыла. Мындан ары Ош шаарында мындан да көбүрөөк тартип болот. Мындан да көбүрөөк чарбачылык жумуштар аткарылат. Урматтуу эл журт, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Муну жанагы жасаган жумуштарды көз боемочулук менен же бирөөнү алдап коюу менен эптеп убактылуу гана жасап өтүш эмес, чындап гана жөнөкөй адамдарга, карапайым эл журттун турмушуну өзгөртө турган, карапайым эл журттун кайсы бир деңгээлде ошолордун бир рахматын ала турган жумуштар жасагыла деп президентибиз тапшырманы берип отурат. Мен азыр мына эртең менен Бишкекте болдум. Анан кийин Нарынга учуп кеттим эле, Нарындан келдим бул жерге. Так, азыр кайрадан учуп кетем. То есть бул эмне деген маселе? Бул деген бардык мамлекет кызматкерлер тынбай иштешибиз керек. Мамлекет кызматка келдиңби? Иште. Мамлекет кызматка келдиңби? Ошол элдин жакшыргай ак батасын алыш керек. Анан мамлекет кызматка келип, мурдагыдай мамлекет кызматка азыр байыш үчүн же болбосо өзүнүн бир кадыр баркын көтөрүш үчүн келбейт. Кадыр баркты эл көтөрүш керек. Ошондуктан бул жерде биздин арабызда турган бардык мамлекет кызматкерлерге дагы бир жолу тапшырма иретинде айтып өтөмүн. Кылган жумушуңардын бардыгында элдин ыраазычылыгы болуш керек. Бул эң негизинен укук коргоо органдары, прокуратура органдары, сот органдары, коопсуздук органдары элдин түздөн түз тилегин аткармайынча же элдин түздөн түз ошол суроо талаптарына жооп бермейинче ишиңерге мындай жакшы баа берилбейт. Өзүңүздөр билесиздер, мына эл журтка дагы муну айтып коюшубуз керек, мындай жарыя кылып. Мына азыр сотторубуз, Жөнөкөй райондун соттору эң аз алган акчасы 300 000 сом болду. 300 000 сом болду. Облустукка андан да көбүрөөк. Жанагы жогорку соттун судьялары андан да көбүрөөк болду. Бул эмне үчүн жасалып атат? Ошол соттор коррупциялык элементтерге берилбесин, элдин турмушун, элдин ошо чече турган жумушун акыйкат чечип берсин деп президентибиз ошого умтулуп атат. Ошондуктан ушул маселени жакшылап карашыбыз керек. Билесиздер, Ош шаары эми муну азыр айтсаң тарых болот, кээ бирлери кээде өзүбүз эле ишенбей кетебиз, ушундай болду беле дегендейчи. Ош шаарында өтө Ош шаары эле эмес, бүт эле Кыргызстаныбыздын бардыгында эле, айрыкча Ош шаарында өтө криминалдаштырып кеткенбиз. Криминалдар көбөйүп кеткен, бандиттер көбөйүп кеткен, опу кичтиктер, кыйынмын деген баягы чала спортсмендер көбөйүп кеткен. Бизнесмендерди кыйнап, аны бизнесмендерди эле кыйнабастан, жөнөкөй адамдарды кыйнабастан мамлекеттик органдарга кол сала башташкан. Мына ошолордун бардыгын тартипке келтириш үчүн не деген эмгек кетти? Ошолор тартипке келтирип, бардыгын мыйзамдуу болуп, бардыгы мыйзамдуу жашап, бардыгы бир мыйзамга баш ийдиришке алып келиш үчүн не деген гана көп кыйынчылыктарды өттүк. Мына ошонун бардыгы эми артта калды. Мындан ары биз өсүп өнүгүшүбүз керек. Ушул жерде оштуктар турасыңар, оштуктар десе ойлогола мен башка жактан келдим. Мен да оштукмун. Мен да ушу Ошто чоңойгонмун, Ошто өскөнмүн, Ошто окуганмын. Биз бардыгыбыз билебиз. Мына жакынга эле жерлерде бир случайны айтып берейин силерге. Силер кээ бирлер ойлойт бул кандай болуп атат деген деп. Силерде мына ушул жерде баягы Досонов Женга деген бир криминалдык авторитет бар эле, туурабы? Женга дегенде бардыгы унчубай калышты. Женгенин балдары, Женгенин чорнуйлары, Женгенин кыйындары болуп, ушундай болуп калышты. Керек болсо биздин укук коргоо органдарыбыз да унчубай калган. Бир эле случайны айтып берейин, азыр ал кишинин үстүнөн өтө чоң
мурда кылып өткөн кылмыштары боюнча кылмыштарды ачуу процесси болуп атат. Биринчи кылмыштардын өзүнүн жердештерине ушул мына бир случайда айтып коеюн эми, бул уже бул ачылган кылмыш, муну эч кандай жашыра турган секретный нерсеси жок. Өзүнүн жердештери мына СИЗОдо наркотикке сайып өлтүртүп 2015 жылы өлтүрткөн балдарды мына азыр таап чыкты. Анан дагы көп айтышат, жеңге биздин жердешибиз болгон деп. Өзүнүн жердешибизди өлтүрүп атат. Ушул бандиттер болгон ушунун бардыгы. Ошол бандиттердин бардыгын азыр жок кылынган. Кыргызстандын кайсы булуң бурчунда болбосун бир дагы бандит болбойт мындан ары. Уюшкан кылмыштуу топ деген болбойт. Бардыгы мыйзам чегинде болот. Эгерде оштук баягы канча калган бандиттердин мүчөлөрүнө же башкаларына айтып коеюн. Эгерде бирөөңөрдү ууп калса бир жерден, каттуу жаза тартасыңар, жигиттер. Каттуу жаза тартасыңар. Мыйзамга кайтып, мыйзам чегинде жашагыла. Башында биз ушу бандиттерди жок кылабыз десек, баары күлгөн. Мен үстүмөн күлүшкөн. Койча колуңан эмне келет сен депчи. Колуңан келбейт, бандиттер жок кыла албайсың. Булар болгон, бола берет, бардыгы булардын колунда деп. Мына азыр кандай ситуация болуп калды. Куду ушундай эле ситуацияны коррупция боюнча айтып өтөйүн. Коррупциялык элементтер боюнча мамлекетибиздин бардык жеринде коррупция чырмап алган. Техника сатып аласыңбы? Коррупция бар. Жол курасыңбы? Коррупция бар. Имарат курасыңбы? Коррупция бар. Бирөө жумуш кыласыңбы? Коррупция бар. Ушундай болуп кеткен. Жөнөкөй адамдарга жашоо жок болуп калган. Жалаң ушу бийликке байып, ушундай үйлөрдү салып, ээлеп алып жүргөндөр гана жашап калган. Эми андай болбойт. Урматтуу президент Садыр Кожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмасы коррупция элементтерге толук бойдон бөгөт коюу. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, 21 январь быйылкы жылдан баштап коррупциялык кылмыштарга жаза катаалданды. Эгерде мурда коррупционер бир кылмыш менен колго түшсө, взятка менен колго түшсө, же болбосо бир мамлекеттин бир байлыгын жеп койгон болсо, ал ошо мамлекеттин байлыгын кайра толуктап, тергөө менен кызматташууга барып, жана бардык кылмышты мойнуна ала турган болсо, мыйзамдын чегинде ага штраф менен чыгарып коюшчу. 20, 30, 50, 100 миң сом менен. Эми андай болбойт. Эми азыр мойнуна алса дагы, ошо урдаган акчасын ордуна койсо дагы, тергөө менен кызматташса дагы, эмне кылса дагы сөзсүз түрдө түрмөгө турат. Мына ушундай мыйзам кабыл алдык. Ошондуктан коррупциялык элементтерге, баш ийгендерге, коррупция элементтерге барган мамлекет кызматкерлерге дагы бир жолу эскертип айтамын. Коррупцияны тыйгылаган.